Алмаз, бул ким? Эң туура суроо, э? Менин деле сурагым келген нерсе. Алмаз, сен кимсиң? Гарантия берем, результатка гарантия берем, бирок условия бар. Ийген комбайн өтүп атасың, кичинекей боюң жетпейт, жаңы. Дегенде ошол система менен элдер батыраак продажага чыгып, бизден дагы рекорд коюп, биринчи келген күнү эле продажага чыккан элдер болду да. Демек, азыр сен, по сути, ошол жактан алган опытың, ошол системаны азыр обучениеңде да колдоносуң, туурабы? Однозначно. Баштайт, окшошпой калат, баштайт, окшошпой калат, баштайт, окшошпой калат, анан баштайт деле бүттү да. Баягы эле гастарбайтерство: «Помогай не тому, кто хочет, а тому, кто этого заслуживает», — дейт. Жашооңду бир 380 градуска же 480 градуска алмаштырып салган. Ниша боюнча сурагандар бар да. Мисалы, Wildberries'те арзан жана доходко тез чыга турган ниша кайсы дейт. Кез кез менен адамдар башкалардын оборотуна карап туруп, анан ошого обучениеге барсамбы, барбасамбы деп ойлонушат да. Бирок менин жеке сунушум, туугандар, эгерде бирөөгө курска барам десеңер, төлөгүлө дедим. Кайсы нишалар дегенге ответ. Озонго чыгыш боюнча эмне кылып атасыңар, ошол жөнүндө айта кетсең. Озондун представители менен да жолуктук бул жерде. Круто. Пожизненный сопровождение, пока мен Wildberries'те иштадым, мен качтым демейинче. Бул мен үчүн сонун болду, чоң рахмат. Сизге рахмат.